Эң биринчи төрт мазхабтын мазхаб болуп негизделиши же болбосо ушунча бизге жетип келгендигинин себеби алардын окуучуларынын көптүгү. Алар эмне кылган? Илимди устаздарынан алган, анан ага өзлөрүн интисап кылып, биз ханафи мазхабтабыз, биз шафи мазхабтабыз, биз хамбали мазхабтабыз деп, өзлөрүн ошо устаздарына нисбат кылып, фатваларын накыл кылып жеткизип, Абу Ханифа мындай деген, имам Шафи мындай деген деп отуруп, бул мазхаб ушул мезгилге чейин жашап келди. Ошого имам Шафии рахматуллахи алейхинин айткан сөзү бар: «Аллейсу афкаху мин Малик бин Анас». Төрт мазхабтын экинчиси болгон имам Маликке караганда ошол Мадинадагы эле Лейс бин Саад деген да күчтүү аалым болгон. Имам Шафи айтат: «Аллейс афкаху мин Малик». Ушул маселеге көңүл буруш керек да. Афкаху деген эмне деген сөз? Факихирээк деген сөз, аалим эмес. Илимдүүрөөк деген сөз башка, афках деген башка. Илимдүүрөөк десе, кээ бирки илимдүү болушу мүмкүн, шайтан деле илимдүү болгон. Афках деген нерсе сенин сурооңдун точкасын таап берет, сенин проблемаңдын точкасын чечип берет. Факих деген сөз адамдардан келген маселени эрежелерге салып, куран, хадиске, кыяска, ижмага каршы келтирбестен туруп, сага ылайыктуу кылып маселени таап берген. Анан бизде бар да, бир маселени сураса, жакшысы кылбай эле кой, кандай кылбаган жакшы. Ал адамдардын проблемасын чечүү эмес. Чубак ажынын кыйындыгы эмнеде болчу? Адамдардын проблемасын чечет болчу. Ошо факих, ошол адамдардын проблемасын чечиш керек. Сен адамдардын маселесин чечип бербесең, анда оңой эле муну кылбай эле кой, жакшыраак башка кыл деп оңой эле. Ошон үчүн афках деген нерсе аалим дегенден же болбосо алам дегенден бир аз тереңирээк түшүнүшүбүз керек. Факихирээк ал деген нерсе сенин берген сурооңо сага канааттандырарлык эреже менен жооп берет, кайра башка адамдан сурабайсың.